Kadırman telekörüçülör, jalpıңыздарга салам айтабыз. Салатонун ойнунда алты канат позитив айырылган көчмөн калкбыз. Сөзүбүздүн өнөрүбүз, талантыбыз бар. Кадырман кыргыз жүртчүлүгүнө салам айтып, бүгүнкү эфирибизди баштасак. Арыбаңыздар, кадырман кыргыз журту кайрадан улуу көч көрсөтүүсү аркылуу сиздер менен амандашып турганыбызга кубанычтабыз. Улуу көч көрсөтүүсү улуулардан жолдулап кийинки муңга мурас катары, таверик катары өзүнүн өнөрүн, чыгармачылыгын арнаган улуу инсандарды ушул жерден анын өмүр чыгармачылыгын чагылдырып, бейнесин ачып берүүнү максат кылып келебиз. Ал эми бүгүнкү көрсөтүү кубулжуган үнү оболгон овондору, кайталангыс кайрыктары менен Алатоо элинин сыймыгы болгон мыкты инсан Кыргыз Республикасынын эл артисти, белгилүү овончу, аткаруучу Токон Эшпаевге арналат. Ооба, кесиптеш, быйылкы тоо күнүнүн балына окшоп, кыргыз элдин жашоосу таттуу болсун деп ыр саптарында камтылгандай, ак тилегиринде айтылгандай, тилин, бүт дүйнөсүн, өмүрүн, жашоосун, ден соолугун бардыгын ушул чыгармачылыкка арнаган улуу инсан Токон Эшпаев бүгүн улуу көч көрсөтүүсүндө эскерилет. Ооба, албетте, жалпы элине ыр аркылуу ак тилегин арнап, акманым, чаткалым, гүлдө Кыргызстан аттуу керемет овондору менен мекенге болгон өзүнүн бийик сыйын, сүйүүсүн билдирип, аны менен катар керметөө жылдыздары, өзгөчөм, ак көйнөкчөн, аппак кыз, айы жеке сындуу чыгармалары менен махабаттын улуулугун даңазалап, кыргыз музыкасынын казынасын байыткан. Ошондой эле каалаймын өмүр көктөмүн, өмүр салтанаты, жаштык, жаштык аттуу чыгармалары угуучуларынын жүрөгүнөн түнөк таап, кулактан кирип бойдалган ырларга айланды десек жаңылышпайбыз. Керметөөнүн колуну Алатоонун булбул аттыккан талант арабызда жок болгону менен элеси эсибизде. Таланттын мыкты овондору учугун улаган уул кыздары кийинки муундун ырчылары тарабынан аткарылып келет. Демек көч уланууда. Өмүр бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерсин деп Алы Токонбаевдин ыр саптарында айтылгандай, Токон Эшпаевдин аз жашаса дагы саз жашаган өмүрүн, анын эртеңки бүгүнкү экинчи өмүрүн улам жаткан чыгармалары, чыгармачылыкка чыйыр салган чыныгы изи тууралуу анын кесиптештери, катарлаш канатташ жүргөн замандаштары жана үй бүлөсү менен биргеликте бүгүнкү эфирди көркүнө чыгаралы. Эмесе бүгүнкү улуу көч Кыргыз Республикасынын эл артисти кайталангыз талант Токон Эшпаев арналат. Ассаламу алейкум, Алатоолу калың журт. Актаңдай тилди керейин, ан демесе барың ук. Ramandın ırçulu, atavustan ulangan ulu küç bugün ulanıp. To bulbulu toktogul, ataymıst kal baş bolgun kovundur erge kuralıp. Ovalıgın ovalını bütün day orta ziyan aylanıp. Ulu göçtün tovunda, tek germetonun borunda mından yetimiş yıl ilgeri bir pende bergen kudayım, an demesi kalın jurt, oşol ulu gepti don kulayın, kadimgi kırgız zalkarı, oşol ululardın göçünde geçege Cuma midim baş bolgun, ırdım pirin ırıspay zalkarlardın tovunda. Bir geldin oşol zalkarın, tuğra geldi tuğandar. Bugün töründün aytıp koyuğa, kadimgin atağı getken kalıska. Aytulu zalkar bu yerde, Eşpaev Tokon avamda. Görsün ovalıgın kovanda, özgöçen insan can ele. Ayrık ayrık can estep geteyin, ey! Кең пейилдиги бар эле, анан кеден ошол билчелек, жаш баладай карачы, гүлмүңдөп калчу жан эле, эрчип жүрүп жанында, оболгон ковондун, буягы чалкыган чаткал жаштарын, үндөгөн ошол баягы, баштагы союз маалында, керметөөдүн керилген кыздарынын кырдады, болбосом жапалактан айтылуу, аксамайын тыңдады, болбосом ошол өмүрдү
köydün saltanatın ırdadı. Ak köynöklü karaça kızlarına giygizdi. Önerminin bütündü, ölböstük tuğusun turgustu. Oşonda yulu insandı, rahmat bugün karaça. Caşkarısı toptalıp, kaşımda turgan karaça. Taza güleceğim baş bulup, calpı camı cürtü karaça. Aşk atatım kızları, bol bosa mala toğdun gezinde. Tanıtkan aksamayday kızları, bol bosam top dolu bugün gelişti. Esker üçün kasayın, ağa ıstımdan ırgağı. Irdalat bugün ırları, emne deylik tuğandar. Ölbey turgan pende jok, görse joğun toptan kağılıp. Irısbaydın canında, tokun degen karaçı, zalpar kolgun dayıma. Geçege azır aittı bu yerde, tügölbay ata baş bolıp. Geçege asan kalıy bol bosu, geç oldoş bektin canında. Joğun topka koşulup, ırdap yürçü dayıma. Razı olsun arbağa, ondan alakandı çapkıla. Ulu göçtün torundu, bugün eskeri kut bolsun elge mayrami. Өткөндөр даңкталмайын тирүүлөр баркталбайт дейт. Кыргыз Республикасынын эл артисти Токон Эшбаевдин өмүр чыгармачылыгы артында калган нар көтөргүс эмгеги тууралуу сөз кылуудабыз. Куттуу төрүбүздөн, улуу көчтүн улуу төрүнөн орун алган Токон Эшбаевдин замандашы десем жаңылышпайм, кыргыз эл акыны Тазагүл Закирова орун алды. Тазагүл эже, кутмандуу кечиңиз менен кош келипсиз. Саламатсызбы, арыбаңыз. Токон Эшбаев менен таанышкан күндөр, андан сырткары акын катары Токон Эшбаев ырларынын текстине кандай көңүл бурган, ушулар жөнүндө дагы кеп салып берсеңиз. Токон Эшбаев деген бул мен эң жакшы таанымал болуп, аны менен аралашканым 72-нчи жылдар болуп калды. Андан кийин 77-нчи жылы биз маданият тармагында февраль айынан баштап областтык маданият тармагында иштеп калганда кандай иш-чара өткөрсөк дагы областтык, республикалык деңгээлде же болбосо өзүбүздүн чыгармачылык инсандар менен кыргыз драма театрында же ХБКнын Жибек жолу комбинаттарынын жатаканаларында болсо дагы Арыспай Абдыкадыров менен чогуу Токон Эшбаев эч кандай чоң кишүү улуу же мен кыймын, мен таанымалмын, мен атактуумун деп керилбей жөп жөнөкөй аккордеондорун көтөрүп барып ошол жумушчу жамаат менен дагы ырларын ырдап берчү. Бир жолу абдан бир кызык иш жолугушу болду. Ал Бишкектен ЦК комсомолдун тапшырмасы менен бизге март айында Ысык Көлдөн чыгармачыл инсандар келишти. Аман Саспаев баш болгон ырчылар келишти. Андан кийин Коробаев баш болуп, Алымбек Коробаев. Кийин анан биз июль айында Ысык Көлгө бардык. Мен эң таң калганым элдин Токонду, Ырыспайды абдан жакшы көргөндүгү. Ар кайсы жолугушууларда, мисалы үчүн Жетөөгүстүн клубунда жолугушуу болгондо дагы клубтун ичинде эл толуп, текчелерге чейин, эшиктерге чейин туруп кетпей кол чаап, ушундай бир мыкты кабылдайт да. Анан көрсө, бул кыргыздын мыкты таланттуу уулу, мыкты ырчысы, мыкты чыгармачыл инсан катары, анан кийин көп тармакта мындай бир аралашып иштеген жигит катары дагы элге бекем башын сайып кызмат кылган киши. Ырларды тандаганда Токон абдан чоң маани берип, аны ырдап изилдегенге чейин, обон чыгарганга чейин аны абдан окуйт эле. Ошолордун катарында менин дагы Жаштыктыкка ода деген ырыма обон чыгарып, мен ал китепти 2003 жылы сүрөтү, биографиясы, нотасы менен чыгардым. Көрсө, бул үн деген, обон деген, аткаруу деген дагы өзүнчө тармак сыяктуу экен. Мен Токон Эшбаевдин кыргыз элине жасаган эмгеги, кыргыз эл артисти болгону эмес, кыргыз элине жасаган тынымсыз баягы жүрөгүн көтөрүп ырдаган ырлары түбөлүктүү болору жөнүндө, анын кыргыз элинде сөзсүз өмүр бою жашап турары жөнүндө, кыргыз эли жашап турганда жашап турары жөнүндө мен ушундай бир ойдо сыймыктанып менен эскерем. Токон Эшбаевдин Гүлдөгөн Кыргызстан аталышында ырын аткарып берүү үчүн кыргыз руху фольклордук тобун бул жака чакыралы. Сөзүн жазган Барктабас Абакиров, андан соң биз сөзүбүздү маегибизди андан ары улантабыз.
көчтүн төрүнөн орун алган заманыбыздын залкары Кыргыз Республикасынын эл артисти Түгөлбай Казаков агайыбыз келип отурат. Түгөлбай агай, кутмандуу кечиңиз менен Токон агай менен үзөңгүлөш чогуу жүрдүңүздөр, өнөр жолу, чыгармачылык жол бир туугандай кылып бириктирди. Ушундан сөз салып Токон агайды эскерип берсеңиз. Ну, Токон анын замандаштары Асан Калы, Түгөлбай дегендердин бар кайдан чыга калды деген суроого ойлбайт бүгүнкү күндө. Анткени баары билишет 60-жылдардагы жылдардагы кыргыз маданиятынын ренессансында пайда болгон улуу оончулар Калыбек Тагаев, Рыспай Абдыкадыров, Аксубай Атабаев, Сардарбек Жумалиев, Мукан Рыскылбек, Үсөн Сыдыков деген бир укмуш топ чыккан 60-жылдардагы жылдарда. Ошолордун таасири менен анан 70-жылдардагы жылдардагы биз жана коз карындай болуп чыктык да. 60-жылдардагы жылдардагы ошол оончулар эки күндүн биринде укмуш овондорду чыгарып, эфир толтуруп алып турат эле. Ар бир жекшембе күнү эртең менен кутмандуу күндөн жаңы овонду күтөт элек. Биринен бири өткөн овондор чыгып турат эле. Ошондой дуулдап аткан учурда алардан кийинки овончулардын чыгышы абдан кыйын болчу. Биздин алдыбызда бир ушундай калың дубал тургандай эле сезилчү да. Себеби алардын аброю, чыгармачылык баягы атак даңкынын баары биздин алдыбызда калдайып эле тургандай көрүнчү. Ошону кандай кылып же катарына кошулуш керек, же жарып өтүш керек деген суроо эми кийинки муундун ар биринин алдында турат да. Анан 60-жылдар аяктап калган кезде алардын артынан жол болду чыкты. Жол болдудан кийин мына 70-жылы республикалык ушул телевидение анда жазчу эмес, түз эфирге кетчү. Ошол телевиденияда бир көрсөтүү болуп калып, ошого Токон келди. Токон келди, мен азыр да эсимде Өзгөчөм деген ыр менен Аэжеке эки ыр менен келди да. Анан Өзгөчөм дырдаганда биз таң калдык. Ушундай тунук, ушундай таза сосо жылдызга жеткен үнү бар экен Токондун. Бул эми сейрек үн да, буга чейин кыргыздарда болбогон үн. Анан Асан Калы эси ооп эле калды. Үмне деген үн деп. Кийин бул үндү укканда ар ким ар кандай айтып жүрдү. Токтон Алсейталиев деген эсердин эл артисти бир күнү менден сурайт. Ай, могу баланын үнү каяктан чыгып атат деп. Анан бул үнгө таң калгандар ошол эле Султан Ибраимов Ошту башкарып турган. Ушулардын баары ашык болгон үн. Токон овончу катары да, ырчы катары дагы ошол жанагы атактуу адамдардын катарынан келип бая казак туугандар айткандай оюп туруп өзүнүн ордун алды да. Анан аралашып калдык, кийин тааныш болуп калдык. Ал кезде жакшы жери айылдагы клубтардын баары күпүлдөп иштеп, анда бир нече кружоктор болуп, анан республикалык кароо сынактар, фестивалдар байма-бай өтүп турат эле. Көрсө бул маданиятты өнүктүрүүнүн, өстүрүүнүн бирден бир жолу экен. Токон Эшбаевтин Гүл болсоң саң гүлдөрдүн арасынан аталышындагы ырын угуп биз анан маегибизди сөзүбүздү уланталы. Анара Шайымкулов аткарсын. Бул ырдын сөзүн Абдырашит Урбаев жазган. Bir özümün
Ырсбай кайтып калды. Э, үкәләр. Ушы елдин алдындырдай берип тажадык оқшо, жүргүле өзүбүзчө барып ырдайбыз деди. Шаардын четине. Анан Ырсбай аке, Токон, Асанкалы, Жолдошбек, мен болуп анан шаардын четине чыктык. 9-чу микрорайондун ар жагында бир бак бар экен. Азыр эми парк болуп калды го дейм. Ал кезде эчтеке жок болчу. Ошонун нары төрүнө чейин барып, эн жери ушул жер болуш керек деп отуруп алып, кадыр түн тосмай болдук. Кешебиз. Akordeondordu götürüp alganbız. Bir konsertten çıktık da barıbızdan. Anan oturup alıp da otabız. Irsbay aka men jaŋı bir oon çıkardım dedi. Irının ayağı özüñdi oylop turarmın ömürden ötüp baratıp dep bütötken. Anan özü dağı şu şonday bir sanada jürgen bir tunjırap kaldı köpkö çeyin. Oşol ırınan çıka albay. Andan kiyin anan Asankalı akordeondu alıp ada bir oon çıkarıptır. Birok anın ırı dağı ömürdün artık kaygı iken ölümü yerçi takırın degen oğun iken. Men oyladım ay. Bular akıldaşı olgan sümüne ölüm cöndür de odat bari. Anan joldoş kayttım. Ya Joka sen şair ilin. Bir aycarkın bir ırırda vaysın bu. Desem al dostoruma degen oğun çıkarttır. Bartta vasa bakır sözüne yazılgan. Ama anın dağı savında çoğu çutat kayra gelbes yerden aldı de bir öttü. Anan bir tangalga mı şunda? İmdi gibi şunu da açat bunlar. Anan yolda gel atıp özümçe benim bir bu tengirge calınmayım var da. Anan hem uykaşı gele kalsa, ığı gele kalsa sırda sırda koygandır. Bul bunun tileye gemes bulardın. Dep calınıp gel atam. Ömür bere gördü. Bırak hem karasanlar oşol oşontu burdağandır ketip kaldı. Anan çoğu jürgen, çıkarmaçılık boyunca mayek teşken, kündördün barın ayıtı olsa uzak söz bulur. Men oşol dostoruma bir ırca astım ile. Ursat bersinler oşun ok bireyin. Yakşı o dağay. Geliniz. Ködönünde kök kuçar kanatı var. Mahavattan ayık bas ceratı var. Baldar lek bilbegen bardı coktu. Bar bolgonu oğuzunda sanatı var. Ovo doğu maksatka jetsem degen, oğru kırsık barınan şekten begen, ışkıgan mas ırjandu baldar ilek ırdap jürüp ömürden ötsem degen. Dostor getti, bu düğünöden buyugup, tostor getti, şan aralaş içilbey,
Биздин катар улам барат суюлуп, бирден сынган эски тарак тишиндей. Дулдулдарым даван жарган дуулдап, шумкарларым көктө сызган шуулдап, тулпарларым туштан өткөн зуулдап, булбулдарым тили каткан бейубак. Тирге койгон ширенкенин талындай тизилген биз тизмесинде өмүрдүн турдук десек өчпөс болуп жалындай туруп турбуз караолунда өлүмдүн еңсегенде жүрөк күйөт лаулдап элесиңер мага тынчтык бербеген эмнегедир туш тарабы маңылдап ээн талаада жалгыз калган өңдөнөм шалкым бошоп унутулам кай бирде шайлоо бүтүп ыргытылган урнадай жүрөк сыздап улутунам кай бирде жуп кетерде журтта калган турнадай достор кетти тостко батпай буйугам тостор кетти достор айтпай ичилбей биздин катар суюлганы суюлган бирден сынган эски тарак тишиндей биздин катар суюлганы суюлган бирден сынган эски тарак тишиндей Бир жолу токоондон сурандым. Сенде бир укмушуң бар. Аккордеон менен ырдап көргөздүң элге. Эми бир ансамбль менен тетиги италиялыктардын осолсе деген ыры бар. Ошол сыяктуу дүйнөлүк тенорлор ырдап жүргөн ырлардан бир ырдабайсыңбы? Бир 6-7 ырды таштап койсоң, мына Верни Сарента деген бар, Ниплач деген ыры бар, Испан Балеросу деген бар. Жакшылап бир машыгып туруп, анан ушуларды жазып калтырып койсоң жакшы болот эле. Эми биягынга аккордеон менен калды үнүм. Бирок ушу үндү өтө ачпай, кичине-кичине тоголоктоп, италиялыктар айткандай. Анан ушул ырларды ырдап калтырып койсоң өзүнчө бир оригиналдуу номурлар болот эле деп. Анан токоң менден ашкан жалкоо да. Ал аны жасаган жок, бирок өзүнүн ырларын кичине-кичине бир ансамбль менен ырдап калды, э? Бирок тигил ырларга жетпей калды окшойт. Кийин анан токоонго атак даңк келди, бирок дайырып кеткен жок. Кезиктенип калды. Ошонусу өкүнүчтүү болду. Ошол кезде бир жолугуп биз бильярдка бардык. Анан сүйлөшүп отуруп кант диабети бар деп жүрчү да. Анан мен тамашалап калармын, шакарың кандай деп. Шакар курусун биякта башкасы кыйнап атат деп ушунда абдан арыктап калган кез эле. Эми азыр эмне калды? Эскерүү калды. Эң башкысы анын чыгармаларын жыйнап кагазга түшүрүп дегендей анан азыркы чыгып аткан ырчылардын репертуарында жүрсө анда ал биздин арабызда жүргөн болот да. Улуу көч көрсөтүүсүн улантабыз. Гео арасында Токун Эшбаевдин мыкты ырларынан тыңдап туралы. Мына ушундай керемет чыгармаларынын бири бул Кермет оонун жылдыздары. Сөзүн жазган Таш Мияшев, Марат Шариповдун аткаруусунда. Саратанды качпай сыгаптаптан, сала-сала суу жетелеп шак-шактан, жарышышып таңда чыккан талага, жабыркабай үстүндө шик бак-бактан. Пахта зарды буздар, керемет оңуздар, керемет Кайрат күчү калышпаган жигиттин акырларды эмгек менен жибиткен ата журттун ар намысы үчүндө алтын байлык жаратышкан жигиттин алтыны колдо уз бар керемет оңуздар керемет жылдыздар Thank you.
Paktazarda cıldız bolup canışkan. Paktazardan baktalayın tabışkan. Ar bir ösün kamsam olduk toy gütün. Cigitlerdin cürüğünde hot çakışkan. Ak süyüge kumarlı hayıldın da kızları kerimet o cıldızları kerimet o kerimet o cıldızları kerimet o kerimet o Улуттук телеканал Улуу Көч көрсөтүүсү уланууда. Ардактуу телекөрүүчүлөр, жогорудан бери Кыргыз Республикасынын эл артисти Токон Эшбаевдин ырлары, анын жаратмандыгы, артында жасап кеткен эмгеги тууралуу анын замандаштары менен биргеликте сөз курудабыз, эскерүүдөбүз. Улуу Көчтүн төрүндө Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Абдыкадыр Белеков агайыбыз орун алды. Агай, кош келипсиз студиябызга. Саламатсызбы? Бирге иштешип жүргөн инсан катары Токон Эшбаевдин кызматка болгон, жумушка болгон, өзүнүн кесибине болгон мамилеси жөнүндө айтып берсеңиз. Бул Ошто, Ош облусунда Токонсуз, Мырыспайсыз, Абдыкерим Малымов, Жеңишбек Шарифов иш кылып бир топ оңочто тең ирип турган чогуу жүрүп калды. Ошондо алыс концепт өтчү маселе, бул кишинин өзгөчөлүгү, мунун үнүндө бир кандай бир өзгөчө керемет. Диапазону, ушул мына биздин Кыргызстан деле саналуу адамдырлат. Си до деген отун алчу эле. До бекар. Даже до дечкен чыгып кетчү. То есть бул деген анын ырдоо мүмкүнчүлүгү. Үнүнүн бир баягы диапазонун кеңдиги өзүнчө бир ушундай жагы бар эле. Анан түгөл айтып кетпейби жанагындай баягы классикалык, мировой классикалык ырдаса болот эле, бирок ага көңүл ага бурбай калып, бирок эгер ушу классикалык эме менен агым менен кетчү болсо, бул дүйнөдө дүйнөлүк деңгээлде өтө чоң улуу ырчы болмок. Сөзүбүздүн маегибизди Токон Эшбаевдин жан дүйнөсүнөн, ак тилинен жаралган ырлары менен, чыгармалары менен коштоп туралы. 1974 жылы ак тилек аталышындагы ыры жарыкка чыккан. Ушул күнгө чейин жалпы кыргыз журчулугунун жүрөгүнүн тереңинен түнөк таап келет. Булардын сөзүн кыргыз эл акыны Анатай Өмүрканов жазган. Улуу Көчтүн улуу төрүндө Гүлнара Калдарова аткарып берсин. Анан сөзүбүздүн маегибизди андан ары улайбыз. Ушул жылы кыз жигиттер катталышсын. Ушул
каналдын улуу көч көрсөтүүсүн көрүп жатасыздар. Өзүңүздөр баамдагандай бүгүнкү чыгарылыш Кыргыз Республикасынын эл артисти кайталангыз талант Токон Эшбаевдин элесине арналууда. Токон Эшбаев менен бир топ жылдар үзөңгүлөш жүрүп, канча деген чыгармачылык сапарларда үй бүлөлүк катышта болгон инсандардын бири, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти белгилүү Куудул Абдылда Иманкулов дагы бизде мейманда. Саламатсызбы? Абдылда агай, кош келипсиз. Рахмат. Токон агайды эскерип, Токон агайдын жасаган эмгектерин, чыгармачылыгын ушул улуу көч көрсөтүүсүндө көрсөтүп атабыз. Анткени кийинки муун Токон Эшбаевдин өмүр чыгармачылыгын, жасаган эмгектерин биле жүрсүн, уланта жүрсүн, ырдай жүрсүн деген эмгек менен. Эми келиңиз, Токон агайды эң жакындан билген адамдардын катарындасыз, эскерип кетсеңиз. Токон экени ушундай киши эле жана Абдыкадыр Белекович айткандай мындай ичинде бир арамдыгы жок, бир митаамдыгы жок, бир энесинен кандай таза төрөлгөн болсо тагыл ошондой таза өлүп калды деп ойлойм да мен. Анын жанында мен жашабай жатып бир топ митаам элем. Биз баягы жумуштан тышкары талаада да көп жүрдүк. Бир жолу эсимде филармониядан кеткенден кийин биз өзүбүзчө концерт коюп жүрөбүз. Раматылык Дөөлөт Мадымаев бар жанымда. Анан Токон экени кошуп алгам. Жалалабадта концерт болуп атат. Анан Токон эке эки ырдаш керек программа боюнча. Анан эки ырдады чыга алайын десем кайра элдин баягы кол чабуусу эме болуп калды. Анан суранып калды кайрырдайт болуш керек деп туруп калдым. Анан кайра бир ырда. Анан эми үч ырдады эми чыгып барып мен интермедия ойношум керек. Раматылык Дөөлөт Мадымаев экөөбүз. Мен чапан калпакчамын. Анан мен тиги Токон эке басып чыгып кетип атып мен чыгып барып алдым сахнага. Болбойт да. Кол чаап, кол чаап атат, чаап атат, кыйкырып атып, өкүрүп атып. Анан кайра минтип чакырып коюп чыгып кеттим. Чыгып кетип анан кайра дагы бир ырдады. Анан кайра чыктым мен болду болуш керек бизди эме кылып деп Дөөлөт кошо чыкты. Экөөбүз турабыз, болбойт дейди. Туруп туруп анан экөөбүз дагы кетип калдык Дөөлөт. Кайра чыкты. Кыштын күнү эле баш залда сал муздагыраакпы эмне башынан буу чыгып атат кадимки эле тесттин немесиндей болуп аны көрүп алып өзүбүз да күлүп атабыз. Ошон тогуз ырдады. Тогуз ырдады кетирбей койду. Убакыт кетип атат. Биз кечинде концерттен кийин чыгып алып кара көлгө келип жатышыбыз керек, биз да кетишибиз керек деп. Мен накалданып эле болбой эле баягы калпак чапаным менен барып сахнага отуруп алдым. Эл бизди кабыл албайт. Өкүрүп багырып кыйкырып кол чаап атат, чаап атат. Мен улам жүгүнүп коем компьютерге мага чалып аткансың. Чаап аткансың. Ошентип мен да болбой отуруп алдым. Ошондой нерселер көп болгон. Токон Эшбаевди кандай ырч экенин эми оондорун башкасын эл угуп жүрөт, эл анан музыканы түшүнгөн Абдыкадыр Белекович тиги Түгөлбай экеге окшогондор баа берсин. Но чыныгы ырчы катары ошондой киши эле. Мында бир башкача бир күч, башкача бир сыйкырдуу нерсе бар эле. Муну көпчүлүгү билбей калды. Муну көпчүлүгү сахнадан көрдү. Эки ырын укту, үч ырын укту, балким суроолор боюнча төрт беш ырын уккандыр. Ал бир жагы, бер жагы жети сегиз ырдамай сайын Эшбаев ачылчу эмес. Ал ачыла электеги немесин көрүп Эшбаев деп жүрүшөт. Санын эң санын мына ушундай концерттерде, кечелерде болгон окуялардын бири экен. Бир маданият үйүндө акындар төгүлүп бир ыр окуп атканда Абдырасыл Токтомушов Акманым деген ырын окуп, ошол ырын дароо эле Токон Эшбаев жактырып калып ушунчалык 15 мүнөттүн ичинде оон жаратып, ошол эле кеченин этегинде дал ушул жаңылоонун аткарып берип, элдин бир өзгөчө сүйүмөнчүлүгүнө ээ болгон экен. Эфирибизди уланталы кайрадан ырга кезек беребиз. Обончу аткаруучу Гүлмира Айдосова. Кармышак Ташбаевдин сөзүнө жазылган Токон Эшбаевдин Өзүң деп жүрөм дайыма деп аталган ырын аткарат. Thank you.
салынганча сезимге чачып коюм жарыгын азгырып карегинди оту жанса бабам барам сенин жараң көдөндө сага деген куса то Аңқайсын қайсыл гүлді жытып Кадырман телегөрүүчүлөр, сиздер улуу көч көрсөтүүсүн көрүп жатасыздар. Көчтү улантқан кыргыздын улуу өнөрүн аркалап жүргөн инсандарыбыздын саны арбын. Мына ошолордун ичинде Кыргыз Республикасынын эл артисти Токон Эшбаевдин өзгөчө ыры, өзгөчө үнү, өзгөчө аткаруучулугу менен кыргыз музыкасында өзгөчө орунду ээлеп келет. Бүгүн Токон Эшбаевдин экинчи өмүрүн улантып жаткан чыгармачылыгы тууралуу кеп куруудабыз. Улуу көчтүн куттуу төрүнөн орун алган Карасуу районунун маданият бөлүмүнүн башчысы Гүлнара Хасанова эжебиз орун алды. Гүлнара эже, кош келипсиз. Саламатсыңарбы, саламатсыздарбы. Элибиз менен да саламдашып коеюн. Урматтуу көрүүчүлөр, саламатсыздарбы. Эми бүгүн ушул улуу көч көрсөтүүсүндө аябай бир орчундуу тема Токон акебизди эскерүү көрсөтүүсү жүрүп атат. Маданият тармагында 40 жылга чукулда иштеп калган болсом, ар бир өмүрүмдүн бөлүгүндө ошол жыл аралыгында ушул Токон аке менен кездешип иштештим да. Алгач ирет институтту бүтүп барганда мен ЛТР телевидениесинен баштадым. Ана өзүмөрүн кесиптеш мэр болом дегендей. Ошол жерде иштеп жүргөнүбүздө биз ушу чыгармачылык тарапта бүт эле таланттар менен иштеген бөлүмдө иштедим. Рух Дөөлөт продюсерлик борборундачы. Ошондо биз чакырган баягы көрсөтмөнү уюштурганда чакырган инсандардын арасында Токон экенин мен жогоруда сүйлөгөндөр көп, жакшы мүнөздөрүнө, бардыганын ар түрдүү тараптарына токтолуп кетишти. Мен айтар элем ушундай бир жоопкерчилиги да жогору инсандын. Анткени мына өзүңүздөр билесиздер, телевиденияга көрсөтүүлөргө чакырганда биз аябай ошол чакырылган конок келип калабы же сарсана болобуз э түн уйкудан качып кечигип калбайбы депчи. Токон эке кечикмек түгүл бир күн мурда келип туруп эшигибизди кагып жылмайып дайыма так болгон экен так болуп кандай суроолор болот, кандай кийиниш керек, кандай ушундай бир жүзүбүздү аччылы да. Анан башка мезгилде деле жадырап жайнап эле эшиктен кирип келчүлү, бир телевидение экинчи үйүндөй сезилчүлү. Башка мезгилде деле эмне болуп атасыңар, кандайсыңар, саламатсыңарбы деле кирип келет эле. Анан ошол мезгилде иштеген баардык биз баягы чыгармачыл топ кандайдыр бир көрсөтүүнү уюштуруп калсак Токон экени чакыралы, ушу жоопкерчиликти Токон эке ачат деген бир пикирлерибиз бар эле да. Анан ошонун сыңарындай Токон экенин ушул жоопкерчиликтүү өзүнүн талантын баягы таптаган инсан катары, өзүн өзү сыйлаган инсан катары, ушундай мүнөздөрү бар инсан катары мен ушунчалык ошол мезгилде, ошол телевидение иштеп турган мезгилде ушунчалык жогорку деңгээлде сыйлайт элем. Анан эми таланты ал башка маселе да. Таланты эми жогоруда баардыгы айтып кетип атат. Бүгүнкү
Tokon Esbayev деген атты даңазалап эскер отурганын өзү биздин жашоодогу кайталангыз таланттардын бири, баягы өзүңүздөр айтып аткан зылкар инсандардын бири деп айтсак жаңылышпайбыз да. Жакшы. Карасуудагы маданият үйү Токон Эшбаевдин ысымын алып жүрөт, э? Кайсыл жылдары берилди? Мына ушул жанагы айткандай мен телевидениеден кийин филармонияда иштеп калдым, бул шаар сатып бакасын менчи. Анан ошол жерде иштеп жатканда Токон эке bir kızıktı Tokan eken dağ bir okuyasını açıp gittim gel atat da. Tokan eke bir konserke dağırdan kaldık. Anan kabinetke gelip kaldı, korkum detekte ol işledim. Anan konserke programı tüz atam Tokan eke. Sizge bir patriot tığırlarınızdan tematik ır vereyim ki desem, çok günlere bana suyu jönde ver dedim. Ben suyu nırdayım dedi. Anan jögem siz bayağı güldüğün Kırgızistan var, oşu nırdayız bence. Desem, jok, men mektep jaşından, o 12 jaştan baştap suyunu baştakam. Menin algaçı suyum var, adır men. Alıp gelem daha kaysırın dırdayım, sakın o jede ırdap verem dedi. Çakırıp gelen şu algaçı suyum dedi. Anan, мейлем ушул жерде экен алгачкы сүйү. Алгачкы сүйүңүз кайсы жерде десем машинеде турат. Анан чыгып кетти. Анан бир убакта эле аккордеон көтөрүп эле кабинетке кирип келди. Мынабы аккордеон менин алгачкы сүйүм деди да. Ушул аккордеон мен ар бир бурчта, ар жерде кармаганда, кайерде жатса мени менен чогуу жүрөт. Менин алгачкы сүйүм ушул аккордеон Гүлнара деп күлдүргөндө ошонун сыңарындай тапкан экен. Жанагы айткандай көп жакшы жактары, чыгармачыл инсан катары, инсан катары дагы көп жакшы жактары биздин жүрөгүбүздө калган. Анан Кудай буйруса биз ушул кароо сынактарды өткөрүп, ошол ачылуу аземин жадыратып, жайнатып, маданият үйүнүн курулушунун капиталдык ремонттон өтүүсүнүн ачылышы, Токон экебиздин Токон Эшбаевдин ысмы ыйылган салтанатты ушундай бир республикалык деңгээлде чоң кылып өткөрүүгө даярданып турабыз. Эң сонун, сонун жаңылыш. Бүт таланттарды Токон экебиздин сыйлап ушунун ырын ырдачыл эм деп ошол идеал туткан инсандардын баарын ачылышка чакырып кетебиз, убакыттан пайдаланышчы. Эң сонун. Буюрса ачылышы болордо да алдын ала биз маалыматтардан беребиз. Баардык аткаруучуларды, каалоочуларды барып расмий түрдө ушул маданият үйүнүн ачылышына да катышып келишиңиздерге тилектешпиз. Эми биз ырлар менен коштоп туралы маегибизди, сөзүбүздү Токон Эшбаевдин ак тилинен, жан дүйнөсүнөн жаралган керемет кайрыктар аткарылсын. Thank you.
Kadırman telegörüçülür, ulu göç körsötüsün. Ulantalı bugün Kırgız Respublikası'nın el artisti Tokon Eşbayev'ten ömür çıkarmaçılığın çağıldırı dağız. Studiyavuzdan ulu göçtün törünün oran alğan Tokon Eşbayev'ten Juvayı mene mayık kural dep turabız. Kırgız Respublikası madaniyatına emgek singirgen işmer, ordolu oştogu Sait Bekmuratov atındağı nomor 1-ci Baldar Muzikalk Mektebinin direktörü İnabat Eşbayeva. Ece, studiyavuzda hoş gelipsiz. Geliniz, şunday Çolpon Jıldız'dan Juvayı oluştağı bir zor bakıt boluş gerek. Arbağınızdar, uyut kulu, Kırgız elim. Uyut kulu de aytkanımdan sebebi, uşuncalık bizde oştan çakırıp, türdü jerden çakırmaçıl adamdardı çakırıp, uşu jerge menin Juvayımdan ötkön ömürün, ötkön jolun, bardık çakırmaçılık, örkündü gönlüm bardığın sizler çağıldırıp, elge tarkatu atkanınızdarga men uşul Kırgız Telekanalı'nın ayabay razıçılığımdı bildirem. Sebebi jaştık kılgan eken bizdi tokonun ötü katu ırçı olup çıkkan kezde kanca jolu operni teatrga jumuşka çakırgan meni ministerlikke geliniz işteniz mına orun bereli tokonuğa operni teatrga gelip iştesin 3 komuta kvartira bereli geliniz degende biz jaştık kılıp bayağı karan kempiribiz bar ele uşu kempirdi kayaka taştaybız dep üydü kantaybız dep gelbey kalgan eken biz ayabay ökünkönübüz tokonun ömürü Ömrünün ayağına çeyin uşu işke ökünüp ketti. Kempirde deli alıp büyüdü kultap koyup geliversek bolgonken oşoğa bizge akıl bol oturgan hiç kim bolgon emeseken. Çındığında bayatan beri sülögön kişiler ayabay jaksı sülöştü. Eç koşboy, albay, barın bolgondoy bol sülöp erişti. Rahmat barınızlarga uşu jerge uakıtınızlarda ayabay gelip tokondu eskerip çıkarmaçılığın anın ömür bayanın sülöp eri otastar ulu küçü Sülör barınızdarga razıçılığımı bildirem. Çındığında talantı ötö küçtü bolçu. Tükem aytkanday al kezde oğunçular toptolsa bit bar bizdin üyüzgö gelçi. Men de çağırmaçıl adam bilem ökös birge ırdap baştaganbız. Janagı Akmanım degen ırda 15 minütkö çıkkanı dagı toptuura biz degen Abdurasıl Токтомушов менен республикалык пленумга барган кезде ушул Акманымды ырдаган айтып бергенде ал киши анан кийин 15 мүнөттө токон автобусга кирип ошол Акманды жазып чыгып элге ырдап Акмандын аябай сүймөнчүк күйөө баласы болгон. Өмүрү аябай жакшы өттү. Мен эч өкүнбөйм. Өкүнгөнүм гана аз жашап калды. Болбосо аябай 3 күндөп 4 күндөп үйгө келбей иштеп ырдап жүрдү. Ал кезде өкмөт менен партиянын аябай заданиясы күч болор эле. Анан балдарыңды өзүң бак деп обком секретарь чакырып алып, горком секретарь чакырып алып, мына 3 комнатада үй беребиз. Келгиң дагы балдарыңды өзүң бак балам. Бул кишиге тийбе дегенде бир жумалап ырдап кетсе дагы мен дагы бир жумалап сурач эмесмин. Ошондой болуп жакшы иштеп өмүрү сонун өттү, бирок аз жашаганы болбосо чын ndığında tokondun üyünde üyün jok bolcu.
Абидин Темиров деген жаштын каякардоочу жигитибиз бар эле. Ошол экөө бирге баштаган ишти. Экөө бирге баштап, эмнеден баштаарын билбей, мен өзүм жүгүрүп Анчанга барып, Ферганага барып, Марганга барып, бүт ошол жердеги филармониядан штаттык бирдиктерди алып келип берчимин. Күнү түнү экөөбүз отуруп алып, мындай иштеп, тигиндей иште. Өзү биринчи министрликтен буйрук мага чыккан. Анан менен 5 баланы кантип багышым керек? Кантип токондун чыгармачылыгын өркүндөтүшүм керек деп мен ал дозунска барбай калдым. Токон барды. Ошол менен чогуу эле иштеп жүрдүк. Филармонияны аябай бутуна тургуздук. Оркестр мына Абдыкадыр Белекович айтат. Оркестрди алып чыктык. Мына ушул күнгө чейин өмүр узун экен филармония иштеп. Баарыңыздарга рахмат айткым келет. Уюткулуу элим, ушуну унутпастан жүрүңүздөр. Кудай буйурса колубуз кур эмес. Мына Акманай ырдап атат. Акманайдын күйөөсү ырдайт, Акманайдын баласы ырдайт. Бардыгы ырдап атат. Мен ойлойм, атасынын чыгармасы кыргыз элинин ичинде, балдардын ичинде ушу эл турганча турат деп ойлойм. Мына жогоруда өзүңүз айткандай Токон Эшбаевдин жолун улап кыздары жана небереси Аскар Осмоналиев өнөр жолунда келаткан албетте баарыбызды кубантат. Анда Токон Эшбаевдин эң алгачкы обондорунун бири Айэжеке деп аталган чыгарманы небереси Аскар Осмоналиев аткарып берсин. Кыргыз аялдарына мүнөздүү сапатты алып жүрүп, бул сиздин дагы бир улуулугуңуз болсо керек аялдык. Эр кишини астыга чыгарып, сыйлап, чыгармачылыгына шарт түзүп берип, деген менен албетте Токон Эшбаев элди кырчы болду. Жогоруда айтылгандай, эл суранып обондорун кайра-кайра укту. Бирок жаңы чыккан обондорунун алгачкы окуучусу албетте сиз болсоңуз керек. Анын үстүнө адиссиз, өзүңүздүн пикириңизди айтып, ой кошуп
Оғын шығарғанда сразу айтшы, мен оғын жаздым деп, өкө өз балдарды ұқтатып қойып, бір комнатаға кіріп алып тұрып, ай-ай абсурд етіпсіз. Көп жерлерін мен емі дирижерлық бөлімді бүткөмін, методикам күшті. Ошон үшін ноталарын барын мен түшүрчүмүн, мен жазчымын. Анан кийин балдар көбөйүп, үйдө ишим көбөйүп, өзүм управление культурада иштеп, кийин жетекчилик өткөндөн кийин, ай, нотаңды өзүм жазчы, мен каягына жетишейин деп, кийин көп оңдор жазылбай калган экен. Аябай өкүнөм. Мен аны токон дүйнө турганча эле тура берет дептирмин. Аны өлүп калышын билбептирмин. Анан өзү да аябай сараң киши болчу. Эй, ноталарыңды түшүрсөң, китебиңи жазсаң десем, жазбай жүрүп, анан ушу токон өткөндөн кийин бага аябай багы 45 жыл чогуу жашагандан кийин өтө оор болду. Анан ооруп калдым. Көпкө чейин бул эмне үчүн өмүрлүк жары концертин өткөрбөйт, эмнеге ырларын жазбайт, эмнеге бербейт концертин деп жүрдү элдер, аны түшүнүшкөн жок мени. Анан былтыр анан кийин ушу мынакей токонго арнап ушун чыгармачылыгын билген ноталарымды өзүм түшүрүп, мына китебин жаздым. Бул жерде болгон такыр жашырган жокмун, болгон сырыбызды баарын жаздым. Эл окуп, мен ойлойм, эл жыйынтык чыгарат деп ойлойм. Өмүрүм өтсө кылым сагынтаар арзуу ырым аталышында кыргыз эл артисти Токон Эшбаевге арналган. Ичинде мына Токон Эшбаевдин ырлары нотага түшүрүлгөн боюнча, анан эскерүүлөр 45 жыл оңой жыл эмес да. 45 жылдан бери чогуу жашагандагы турмуштун таттуу көз ирмемдери мына ушул китепке камтылыптыр. Бул дагы сиздин эмгегиңиз. Бул китеп жөн эле чыга алган жок, же 1-2 жылдын ичинде чыга алган жок. Өмүр бою толгонуп, толукшуп жүрүп ушуларды камтып, нотага түшүрүү да бир чоң эмгекти талап кылат да. Ушул китепти чыгарып турсуз, бул эми түбөлүк эстелик болуп калат. Ооба, түбөлүк. Балдарына эстелик болуп калат, кыргыз элине эстелик болуп калат деп деген ойдомун. Сонун Токон Эшбаевдин, албетте Токон Эшбаевди элге тааныткан өзгөчө ырларынын бири бул албетте Ак тилек десек жаңылышпастырбыз. Ак деген сөз сиздердин үйүңүздөрдө бир өзгөчө орунду ээлегендей туюм калтырды бизге. Анткени ак тилек деген уулуңуздар, ак самай, ак маанай, ак зыйнат айтор. Ушул жөнүндө балдарыңыз жөнүндө айтып берсеңиз. Токон экөөбүз 3 уул, 3 кызды болдук. Ак зыйнат бүгүн келиш керек эле. Ооруп калганына байланыштуу келе албай калды. Ак зыйнатта жакшы ырчы чыкты. Аны 5 жашынан баштап өзүм колума алып, өзүм тарбиялап, чоңойтуп, азыр турмушка чыккан, ошо кичине сыркы болуп келе албай калды. А так эркек балдардын ичинде эч ким ырдабай калды. Балдардын баардыгы өзүнүн эмеси менен кетти, линиясы менен. Анан ушу кызыбыз Акманайды ушу оперный театрга иштебей калдым. Ушу оперный театрга барып иштечи кызым деп ушу Акманайды музыкальный образование берип туруп, ушу оперный театрда азыр иштеп атат. Ошого сүйүнөбүз, анын баласынан, жолдошунан жакшы үмүт этебиз. Эми калган эркек балдарыман чыгармачылыктан чыкпай калды. Алардын баары куруучу, алар бухгалтер, башка кесипте болуп калды. Кудайга шүгүр, бирок Токон экөөбүз наркы дүйнөдө дагы, берки дүйнөдө дагы ыраазыбыз. Кудай бизге аябай акылдуу балдарды берди, баардыгы билим алды, баардыгынын өзүнүн жайында жайы бар. Азыр бир уулум, бир кызым Бишкекте, калганы баары Оштодо.
Eşin geçkirir Gül kütmeni kanca düşürür Çolu bol boy uçkan kıran kuş Uyasına gelir geç tünür Tandırındı saka ber alma Kadırman telegörüçülör Uluttuk Telekanal Ulu Göç Körsötüsü Ulanuda Ulu Göçtün töründe Kırgız Respublikasının emgek singirgen artisti ırçı oğonçu Tökmakın Abdibali Akimbeков ağayız orun aldı. Ağay, hoş kelipsiz. Саламатсыз ба? Токонышбаевтын чыгармачылыгынын түрдүү өмүтү жөнүндө, адамгерчилиги жөнүндө кеп салдык буга чейин. Сиз кандай артыкчылыгын, кандай өзгөчө учурун белгилейсиз? Баса белгилегиңиз келип атат. Токонышбаевтын аткарган чыгармалары акыркы баштагы ушул бардык эң көп запистери бардыгы менде сакталып. Өзүнүн үйүндө да жок мына, балдарында да жок. Себеп дегенде мен Allah Taala nasip kılıp filarmoniyada 16 yıl işledim. Giyin anan özünüzdörgü kesipteş bolup bizden LTR Mamlekettik Tele Radyo Kampanyasında buna 23 yıldan beri ne degen gana kazınaları saktadık. O şunun katarında Tokonışbayıp'tın bu yağı Kıtay'a varganı, bu yağı Astana'da, Özbekistan'da cürgönü, Oş'ta kançacılı ömrünün akırında deli ayavaya cakşı kılıp kermet onun cıldızı deyip Tartkan zapistlerdin bağırı mende. Anan canağı Abdullah Ağuz aytkanda ayavay göp jandap koşa jürdüm. Göp akbatasını aldım. Ustad katarı. Negizeli jönököy. Anan bayağı uşunçalık bir meyrimdü başka insan eken de göv aytıp alar ele mağa. Men uşul jaş kezimde can ele okup jürgen maalda tüşüme Irıspay girdi. Anan Rıspay'a girgenden keyin apam Ramalık'a, o şun apasına barıp aytatken, apa men şunday tüşüme Rıspay'a girdi dese, demek sen ulu çoğun jolgo, mana ulu köşte batmayı bizde, o şunday ulu köşke Allah Ta'ala Rıspay menen sen keşeğinde bir kılıptır demek, sen çoğun jolgo attamsın de apam bata ver dep kalçıla, aşına turabı. Anan uşul ömrün akırına çeyinele biz uşul çoğu jürdük, Uluttuk kanalının cemaatine rahatsızlık bildirebiz. Ustatımızdı eskerip elge kayradan usul esine salganınızlarga. Rahmat sizge, rahmat. Kadırman telegörüçülör Abdurashid Urbayevtin sözüne jazılgan Tokonışbayevtin ak köynökçün appak kız atalışındagı ırın ugalı Akmanay Eşbayeva Çolpondoy jangan kızı var. Ушул кызынын жолдошу Tokonışbayevtin күйөө баласы Кубатбек Алымкуловтун аткаруусунда улуу көчтөн биргеликте көрүп мана маегибизди антабыз.
Anak günük çün ak tuğuluk Kol pırvay kumargan bas tat tuğuluk Gün sımal gelgeninde gülüm sürüt Kaldık o cürek kur kur dart tuğuluk Sulu sulu kız, ak boynuk çın tulu kız Böpürüp düğüne büyüdüşüp Boldum takırayı unut kız Boldum takırayı unut Kırılı bir jılmayıp karadığına Jıl tetip ay süngüp kettin karanlığa Kayradan bir görünüp koysekin de Zar buldun karındaşım ay karanına Sulu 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 kız ay ak koynup çın tunu Takır ay unut kız Doldum takır ay unut Ak köynük giygen appak karındaşım Sağa devay arzu aytsam tarınbasın Süyünün bul jolunda teng jaşaylı Ilayım Huday bizdi ayırbasın Solu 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 kız Ay ak köynük çın tonu Takır ay unut kız Solu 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 kız Ayak koyduk çın tonu kız Öpürüp düğüne güdüzüp Boldum takır ay unut kız Boldum takır ay unut kız Boldum takır ay unut Kadırman Görüçü Uluttuk kanalının ulu göç görsötüsü Kırgızga kızmat kılgan kıyındardı öner eylerin dağızılığı ardayım dayar. Özüngüzdür bağımdağanday bugünkü görsötü Kırgız Respublikasının el artisti belgülü oğunçu Kaytalangız Kayrıktardın avtarı Mıhtı Talant Tokon Eşbaev kernaldı. Bugün ulu göç görsötüsün uşunu menen çiğin tıktaylı giyinki görsötüden yoluşkanca aman turunuzlar.